Салам, достор! Тойота деген жаңы сайт чыкты, бүгүн старт алды, бирок риск бар, гарантия жок. Бул сайтка алгач регистрация болуп алайлы. Ал үчүн мына English деген жерди русский языкка өткөрүп алалы. Анан бул жерге регистрация үчүн электронный почта жазабыз жана бул жерге пароль түзүп, ал түзүлгөн паролду бул жерге кайталап жазабыз. Пароль англис букваларынан түзүлүшү керек. Так, андан кийин киргенибизде бизге 80 доллар бонус берилет. Бул жерде дагы жазылып турат, сразу после регистрации 80 доллар бонус берилет деп. Телеграм каналы турат бул жерде. Инвестиционный сайт бул, минимум 10 доллардан баштап депозит жасасак болот. Азыр тарифтер менен тааныштырам. Ал эми реферальный программасы: биринчи линия үчүн 12%, экинчи линия үчүн 2 жана үчүнчү линия үчүн 1% төлөп берет. Ал эми VIP тарифтеринин баалары бул жерде турат. Мисалы, VIP 1 тарифи 10 доллар турат, күнүмдүк прибыли 2,3 доллар түзөт. VIP 2 тарифи 69 доллар турат, күнүмдүк прибыль 15,3. Ушинтип отуруп VIP 10 тарифине чейин бар. «Я знаю» дегенди басып коебуз жана бул жерде «перезарядка» дегенди басып, ушул бизге чыккан USDT TRC20 адреске 10 доллар которобуз. 10 доллар которгондон кийин бизге мындай VIP 1 тарифи ачылат. Ушул VIP 1 тарифтин үстүн кликать этебиз жана бул жерде заданиясын аткарышыбыз керек. «Завершить» деген баскычты басабыз. Мынакей, «завершенный» деген жака өтөт. Эми кайра «Дом» дегенди басып, главный экранга келип алабыз дагы, бул жерден могул баскычты басып, акчабызды чыгарабыз. Акча чыгарыш үчүн бизге Трон адрес керек болот. Трон адрести Binance'дан алсак болот, спотовойдон USDT TRC20 деле алсак болот, Тронду сетиден. Мынакей, ушул адрести копиялап, бул жерге коебуз. Андан кийин бул жерге 2,3 доллар деп жазабыз. Андан кийин бул жерге пароль жазабыз. Паролубузду жазгандан кийин «Подтверждать» деген баскычты басабыз. Биздин баланс выводко коюлду, успешно болду. Могул жерибиз ноль болуп калды. Сохранить этип алсак дагы болот. Ал эми мына звездочка турган жер, бул реферальный программасы. Реферальный ссылкабызды алсак болот. Биринчи линия үчүн 12 жана 2, 1% төлөп берет. Ал эми бул жерде служба поддержкага кайрылсак болот, кандай суроолор болсо. Жана ошондой эле мына главный экраныбызга да чыгарып алалы, эртең дагы кирип задание аткарыш үчүн. Ал эми «Мой» деген жерде биздин профилибиз жайгашкан. «Финансовый запись» деген жерден биздин чыгарган акчабызды көрсөк болот. Ал эми азыр болсо Binance'ты текшерели, бизге акча келип түштүбү, түшпөдүбү. Түшө элек экен, бир аз күтөбүз. Мынакей, азыр неме болду, поступление болду, бирок сары болуп, бизге подтверждение боло элек. Бир аз, бир мүнөт күтөбүз. Мынакей, достор, акчасы дагы келип түштү. Скриншот кылып коеюн.